3 октябрдан бери дүйнөнүн көңүлүн буруп, Төөчашты тик тургузган кылмышты Сауд Аравия падышалыгы моюнда баскаргасы жок калды. Эске салсак, Сауд Аравиялык журналист Жамал Хашаги 2 октябрда Саудиянын Стамбулдагы консулдугуна кирип кеткен бойдон чыккан эмес. Түркия полициясы журналист консулдукта өлтүрүлгөн деп таналгыс фактылар, тактап айтканда, өлтүрүү учурундагы аудио-видео жазуулар бардыгын билдирген. Алими түрк басылмаларынын билдирүүсү боюнча өлтүрүү учурундагы аудио-видео жазуулар журналисттин колундагы смарт саатына жазылып, андан келинчегинин колунда калган айфонуна түшүп турушу мүмкүн. CNN каналы Сауд Аравия журналистин өлүмүн түшүндүргөн билдирүү даярдап жатат деп жазды. CNN маалыматы боюнча, Саудия падышалыгы Хашагинин өлүмү аны уурдап чыгуу боюнча падыша үй-бүлөсү менен макулдашылбаган ийгиликсиз операциянын күтүлбөгөн жыйынтыгы деп түшүндүрүлөт. Бирок Сауд Аравия жарыя кылчу билдирүү даяр боло элек. Кечээ 15 октябрда АКШнын президенти Дональд Трамп менен падыша Салмандын телефон аркылуу сүйлөшүүсүнөн кийин АКШнын мамлекет катчысы Майкл Помпео Эр-Риядка учуп кеткен. Мамлекеттик катчы менен кеңешкен соң билдирүү чыгары күтүлүүдө. Ошол эле маалда Wall Street Journal гезити булактарына таянуу менен падыша үй-бүлөсү журналист атайын операцияга катышкан бир кызматкердин өзүн билем дегенен болду деп жарыя кылат дейт. Мындай билдирүү падыша үй-бүлөсүнөн жоопкерчиликти алуу үчүн жасалмакчы. Журналист Жамал Хашаги консулдукта кантип өлтүрүлгөнү жана сөөгү эмне болгону али так белгисиз. Түрк жана дүйнө басылмалары журналисттин сөөгү жиликтелип, чемоданга салынып чыгарылып кетиши мүмкүн, электр араа менен кескилениши же атайын химиялык зат менен эритилиши мүмкүн деген версияларды жазууда. Сауд Аравиянын падыша үй-бүлөсүнүн эң жакын журналисти болгон мамлекеттик маанилүү гезиттерди башкарган Жамал Хашаги падыша Салмандын мураскер уулу 32 жаштагы ханзада Мухаммед бен Салмандын саясаты менен макул эместигин билдирип былтыр чыгып кеткен. Ал АКШда жашап, Washington Post гезити үчүн макалаларды жазып жаткан. Журналисттин консулдуктагы өлүмү биринчи кезекте 32 жаштагы амбициялуу жана түшүнүксүз ханзада Мухаммед бен Салмандын репутациясына урулган оор соққу болуп калды. Ал жакында өткөрө турган эңири бизнес форумга дүйнөлүк белгилүү басылмалар баруудан баш тартса, падыша үй-бүлөсүнө мураскерди алмаштыруу талабы дагы коюла баштады. Ал эми Сауд Аравиянын агенттери тарабынан жүрөк титиреткен кылмышка катталган Түркия жана президент Эрдоган үчүн мурда Түркиянын султандыгына баш ийип турган Сауд Аравиянын бул кылмышынын бетин ачуу абдан маанилүү болуп саналат. Түркия жакынкы чыгышта Сауд Аравия менен лидерликти талашып келет. Сауд Аравия менен аймактагы тиреши Египеттеги революциядан кийин ачыкка чыкса, ал эми ханзада Мухаммед бен Салман Катарга санкцияларды жарыялап кысымга алып киргенде, Түркия Катар мамлекетине аскер базасын алып барып жайгаштырып койгон.